Понимаю. Вообще я криминал. Справа вот аккуратно. Здесь мы. Ася, давай носилки. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер! Москвада жүргөндө кичине абайлап, пешеходду карап жүргүлө. Мына, Академический метродон өткөндөн кийин 60 лет Октября көчөсү менен келе жатканда, Вавилова көчөсүн кесип өтүп, светофор иштебей аткан. Ошол жерде бир кыз пешеходдон өтүп келатса, новый номердеги Поло, кыргыз, биздин мекендеш кызыбыз жумушка кетип аткан жеринен могу сүзүп кетиптир. Могу балам, азыр кыздын мен көрүп, кыргыз экенин көрүп токтодум. Куда, сюда заводим водителя? Кызды телефонуңду ачып бер, бир туугандарыңа чалайын десем, өзүнө келбей атат да, ачып бербей атат. Скорый келди. Но Не могу понять. Если номера перепишу, сам ГАИ позвони. Не переживай. Ошол кыргыз кыз экен, жумушка шашып бараткан жеринен могу машина өзгөртүп, кулагынан аябай кан агып атат. Я вам еще раз объясняю. Могу кыз экен, эгер тааныгандар болсо, А что, а айтып койсоңор болот. Молодой человек, потом, потом. Я вам еще раз говорю. Не надо этим заниматься, потом. Молодой человек, Не, потом. я обязан снимать, Молодой потому человек, что я сейчас потому что милицию она позову, не надо. Да, она из Пожалуйста. Киргизии. И что? Да. Вы мешаете, пожалуйста. Нет, я не надо. мешаю никому. Давай переложим. Вот ушул кызды тааныгандар, билгендер болсо, кабарлап койгула.